Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Баарыңыздарга Алланын рахматы, райымы, мээрими, тынчтыгы болсун. Бир окуя менен бөлүшүп кетейин дедим. Окуянын алдына бир сөз айтып кетейин дедим. Мындай жакшы сөз бар. Бакыт сенин колуңда турганда кичинекей көрүнүшү мүмкүн, балким көрүнбөй да калышы мүмкүн. Качан сен аны жоготкондон кийин анын канчалык чоң экенин, канчалык маанилүү экенин, бартуу экенин сезесиң дейт го. Бир жакында эле окуя болуп калды. Досум менен тамак ичели деп барсак, столдор бош эмес экен, общепит. Бир эки адам отурган экен, эки 4 кишилик отурат да, эки киши бош экен, экөө отурган экен. Экөөбүз барып отурдук дагы, анан сүйлөшүп калдык. Анан откуда наркы берип сөз болуп калды. Мы из Чечни дейт. Силер каяктансыңар? Биз Кыргызстанданбыз дедик. Сүйлөшүп отурам, чечендер өзүнүкүн баягы баштайт го. Ну, чё там, Кыргызстан маленький страна, да, депчи. Ну-ка, өзүң баштадың деп анан айттым. Да, мы маленький страна, но мы независимая страна. Альхамдулилля, биз көз карандыс мамлекетпиз деп атам да менче. И за вас тоже дуа делаем, что вы тоже были независимой страной. У нас, альхамдулилля, свой президент есть, он тоже кыргыз, Садыр Нуркожоевич называется. У нас свой территория есть, свой паспорт есть, свой конституция есть. Деп ошентип айтып атам да. Ошон үчүн урматтуу туугандар, бул жерде эмне сабак алыш керек? Чынында биз көз карандыз, бул Алланын чоң берген неаматы да. Биз канчалык кичинекей болсок дагы, мейли экономика жактан артта калган болсок дагы, аны кубалап жетип алса болот. Бирок азыр башка мамлекет болуп түптөлүшкө болбойт. Себеби мисалы ошол население 60 миллион уйгурлар, дунгандар, башка курдтар, башка мамлекеттер мамлекет болуп түптөлөйүн десе, жер жүзүндө жер жок. Азыр 1 метр үчүн ошон үчүн согуш болуп атат да дүйнө жүзүндө. Акыркы согуштардын баары жер үчүн болуп атат да. Ошон үчүн туугандар, биз Алланын чоң неаматы. Биздин ата бабаларыбызга чексиз шүгүрдөш керек. Ошолордун көз жашы төгүлүп, ошолордун каны төгүлүп, бул эгемендүүлүк келген да. Андан тышкарыда Аллага чексиз шүгүрдөш керек. Ошо мурунку ата бабаларыбызга ушу Кыргызстандай жерди тандап койгонуна Аллага шүгүр да. Бейиштей эле жерде жашайбыз. Аны билиш үчүн башка мамлекеттерге чыгып көрүш керек экенбиз да. Ошон үчүн мамлекет кичинекей эмес. Аллага шүгүр, дүйнө жүзүндө 200 мамлекет болсо, ошондо биз 87-орунда туруп атабыз да. Бул Аллага шүгүр. Балким мамлекетибиз тарып эмес, биздин пейлибиз тарып барат. Айтат го, сен пейлиң кенен болсо аламды ичиңе батырасың. Сен пейлиң тар болсо өзүң тура аламга батпайсың. Биздин Жусуп Абдрахманов атабыз ушул Кыргызстанга, берекелүү Кыргызстанга, өзү кыйналып турса да, эли кыйналып турса да, казактар ачкалыктан кырылып атканда 1931-жылы 100 000 казакты киргизип алган экен да, багып калган, сактап калган. Биздин ата бабалар ушундай мындай берешен болгон, ушундай эркек болгон, ошолордун батырлыгы менен, ошолордун көз жашы менен бул мамлекет келген да. Бирок негедир бул эгемендүүлүк майрамды биз көп деле маани бербейбиз. Эгер мынтал карап көрө турган болсок, бул башкалардын көз жашы, башкалардын арманы. Биз ар бир балдарыбызды өстүрүп келатканда ушул майрамды майрамдаш керекпиз. Эгемендүүлүк канчалык бизге маанилүү экенин, канчалык бартуу экенин балдарыбызга үйрөтүш керекпиз да. Ошон үчүн эгемендүүлүктү сактап калыш үчүн бизде ынтымак болуш экен. Айтат го, ырыс алды ынтымак. Ырыстын келерин алдын ынтымак болуш керек. Ынтымак болбосо ыдырап жок болот экенсиң да. Ошон үчүн айткан, бөлүнбө кыргыз, бөлүнсөң бөрү жеп кетет дегенчи. Азыр мына Ливия деген мамлекет кандай? Биздин мамлекет өнүгүш үчүн бир газ, нефтке деле байланыштуу эмес. Биздин мамлекет өнүгүш үчүн элдердин ынтымакка келиши эң маанилүү да. Себеби эгер газ, нефтке байланыштуу акчага дей турган болсок, ошондой акчасы бар, нефти бар, газы бар, иштебеген адамга төрөдөл бар, медицина бекер, окуу жай бекер болгон Ливия мамлекети ынтымактын жоктугунун себебинен ушул түндүк, түштүк, уруу журтка бөлүнүп отуруп, мамлекет бүгүнкү күндө кыйрап атат да. Оор акыбалда бүгүнкү күндө жардам сурап калган мамлекет болуп калган да. Ошон үчүн туугандар, ушул эгемендүүлүгүбүздү сактайык, эгемендүүлүгүбүздү бартайык, ыйык сактап урпактарга өткөзүп берейин деген кандай ата бабалар бизге өткөзүп берсе, биз дагы өзүбүздүн кийинки муундарга татыктуу ушул эгемендүүлүктү өткөзүп бериш ар бир кыргыздын атылдык милдети деп ойлойбуз. Иншалла кыргыз болгонубузга сүйүнөбүз, Кыргызстанда төрөлгөнүбүзгө сүйүнөбүз. Кыргызстан бул бейиштин төрү десек жаңылышпайбыз. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.